Кийинки кезде, акыркы күндөрү Тажикстан маселеси боюнча, Баткен маселеси боюнча Камчыбек Кыдыршаевичтин айткан сөздөрүнө ар түрдүү адамдар ар түрдүү чечмелеп атышат, комментарийлерди берип. Анын арасында билгени да бар, билбегени да бар, түшүнгөнү да бар, түшүнбөгөнү да бар. Менин оюмча, Ташиев туура айтты. Себеби ушу 30 жыл, 32 жылдан бери дипломатиялык бир жолдор менен сыйпалатып айтып, башкалар жасап жүрүп, ушул күнгө келдик. Ошон үчүн болгону болгондой айтыш керек. Эми азыр билбей деле ушу мал кайтарып жүргөнүбүз деле эмне үчүн мынтип айтып койду, анан мындай экен, тигиндей экен деген токтотуп туруш керек дагы. Бир мындай жетекчилерди сыйлоо, кичине бир билбесең сүйлөбөй эле турбайсыңбы деген сөз келет да. Ошон үчүн мен Ташиевдин айтканын колдоймун. Туура айтылды, туура убакытта айтылды, өз убагында айтылды. Ушундай сөздөр айтылыш керек болчу. Анткени себеби биз ушу айтпай жүрүп, сыйпалатып жүрүп, бүгүнкү күнгө келдик да. Ошон үчүн менин оюмча, туура бул сөз. Кызыл экен да, кайра эле токтотуп.